Салам, достор! Мен сиздер менен кайрадан амандашып жатканыма абдан кубанычтамын. Мен сиздерге бүгүнкү видеомдо «Заряд энергии» пресс концентранты жөнүндө кененирээк маалымат берем. Бул кимдерге ылайыктуу? Бул эртең менен турганда эле шалдырап, эч нерсеге көңүлү жок, энергиясы жок, эч нерсеге көңүлү чаппай, пассивный жүргөн адамдарга ылайыктуу. Кутучасында 60 порция болот, 0,5 граммдан. Курамында кофеин жана гуарана жемишинин экстракты бар. Нерв системасын стимулдайт, концентрацияны жана эс тутумду жакшыртат, чарчоону азайтып, иштин майнаптуулугун жогорулатат, табитти азайтып, зат алмашууну жакшыртат. Энергия зарядынын концентратында гуарана экстракты бар. Анын курамында кофеин, ошондой эле цинк, натрий, марганец, темир, фосфор, жез, магний, ПП, Е, В1, В2, А витаминдери жана гуаранин бар. Гуарана кофеин жай сиңет, ошондуктан ашказанга тез таасирин тийгизбейт жана денеге жеңил таасир этет. Гуарана мөмөлөрүнө кубаттуу стимулятор катары иштейт жана кофеден 5 эсе күчтүү. Ошондой эле кофеден айырмаланып, алар жүрөктүн кагышына же ашыкча сезимге себеп болбойт. Колдонуу ыкмасын айта кетсем, бир штуктан үч маал ичсеңиздер болот, бирок кечинде ичкенге болбойт. Азыркы учурда көпчүлүгүңүздөр эле билсеңиздер керек, азыркы жаштар көпчүлүк учурда флештерди, энергетиктерди алып ичет, өзүн энергичный алып жүрүү үчүн. Мына ушундай тааныштарыңыздар бар болсо, «Заряд энергияны» ошол адамдарга, жакындарыңыздарга сунуштасаңыздар болот. Бул эч кандай терс таасирин тийгизбейт. Даярдаган Айзат Шаршен кызы болдум. Кийинки видеолордон амандашканча саламатта калыңыздар.